Öspürümdürdün deni sak jaşoosu көпчүлүктү ойлондурат. Адистердин пикиринде акыркы кезде мектеп жашындагы балдардын саламаттыгында көп көйгөйлөр жаралып, аны көпчүлүк ата-энелер менен мугалимдер убагында билбей калып жатышат. Үйдө балдарга ата-энелери жетиштүү көңүл бурбагандыктан балдарды төшөлткөн оорулар көз жаздымда калууда. Өлкөдөгү жалпы калктын 5'ten 1 бөлүгүн 14 жашка чейинки өспүрүмдөр түзөт. Тест атым, тамактар, телефон менен көп убакыт өткөрүү жана кыймылдын аздыгы балдарды дене мүчөсү калыптанып келе жатканда ар кандай күтүүсүз ооруларга дуушар кылууда. Бул маалда баланын организми өзгөчө көңүл бурууну жана сергек жашоону талап кылат. Эл аралык уюмдар буга чейин элеттеринде жашаган балдар арасында иликтөө жүргүзүп, алар шаардагы балдарга караганда бир топ активдүү жана чыйрак болорун аныктаган. Андыктан Билим берүү министрлиги мектептерде биринчи сабакка дене тарбияны киргизүүнү сунуштоодо. Основные проблемы это питание, физическое активное занятие спортом. Көйгөй алардын уагында тамактанбагандыгында, көзөмөлдүн жоктугу, уйкунун, тамактын, режимдин жоктугу мунун баары өсүп келе жаткан организмге абдан маанилүү. Андыктан ата-энелер 14 жашка чейинки балдардын кийин дени сак адам болуп калыптанышына өзгөчө салымы бар. Ошондуктан бул жерде жоопкерчиликтүү болгон жакшы.